Kutmandoo günüңөр менен балдар. Биздин сабагыбыздын темасы эртең келесү, кыз ала качуу. Биздин көпчүлүгүбүз үчүн үй-бүлө жашоодогу маанилүү баалуулуктардын бири катары аныкталган. Сүйүп калуу, үй-бүлө куруу, балалуу болуу, аны татыктуу адам кылып тарбиялоо, андан кийин неберелерди күтүү табигый эле нерсе дей сезилет. Тагдырды эле эмес, ошондой эле жаштардын дагы жашоосун бузуучу фактылардын өсүү тенденциясы бар. Эрте никелешүү, катталбаган никелер, кыз ала качуу учурлары, ажырашуулар толук эмес үй-бүлөдө чоңойгон балдар. Ушул адам трагедияларынын себеби өз укуктарын билбегендикте жана өзүн ушундай кырдаалдарда коргой албагандыкта жатат. Эрте нике юридикалык жактан бул 18 жашка чыга элек жаш адамдардын ортосундагы нике. Психологиялык жактан алганда бул адам анын кесепеттери тууралуу ойлонбостон кызуу кандуулук менен аракеттенүүсү. Эрте никелешүү көйгөйлөрдү чечүү болуп саналбайт. Никеге туруу аң сезимдүү жана салмакталган чечим болууга тийиш. Эрте никелешүү көп учурда узак мөөнөттөө эмес, анткени мамилелер ички туюмдарга жана сезимдерге куралган ишенимдүүлүк жок. Башкача айтканда, мындай мамилелер абдан туруксуз. Эгерде силер эмне үчүн үй-бүлө куруп жатканыңарды билбесеңер, анда силер үй-бүлөлүк жашоого али даяр эмессиңер. Кыз ала качуу биздин өлкөдө дагы деле бар. Республикада жыл сайын 15 миңге жакын кызды ала качышат жана аларды никеге турууга мажбурлашат. Кыз ала качуу кызды алып качууну билдирет. Макулдугу жок урдап кетүүнүн типтүү варианты кызды зордук менен ала качууну же болбосо жигит же анын достору болочок күйөөнүн жакындары тарабынан алдоо жолу менен ала качууну билдирет. Бүгүнкү күндө кыз ала качууну көпчүлүк адамдар этникалык кыргыздардын салты катары жаңылыш түшүнүшөт. Бирок бул кыздарга жана аялдарга карата заманбап зомбулуктун дагы бир түрү. Кыз ала качуу же ала качуу менен никеге туруу зомбулук менен үйлөнүү тажрыйбасы Кыргызстанда зомбулук болуп саналат жана кылмыш жазага тартылат. 2012 жылдын аягында 17 жашка чыга элек адамдарды никеге турууга мажбурлагандыгы үчүн 3 жылдан 10 жылга чейинки мөөнөткө кылмыш жазаны күчөтүүнү камтыган мыйзам кабыл алган. 155-берене 5 жылдан 10 жылга чейин эркинен ажыратууну карайт. Бул нормада 2013 жылдын январь айында кыз ала качуу үчүн жаза катары күчүнө кирди. Кыргызстанда никеге туруунун минималдуу курагы 18 жашты түзөт. Бүгүнкү салт бул эркектин дагы, аялдын дагы эмоционалдык сезимдеринен куралган нике. Салт бул бири-бирин жакшы билүү үчүн кыз менен жолугушуу. Салт бул кайраттуу болуу жана сүйүүсүн билдирүү. Салт бул татыктуу адамды тандоо мүмкүнчүлүгү.